Необходимо отметить, что действия гражданина Кыргызской республики подпадают под признаки преступления, предусмотренные статьей 313 Уголовного кодекса Кыргызской республики. По установлению точного местонахождения указанного лица будут проведены необходимые следственные действия. Салам алейкум, элим, фейсбук жана социалдык колдонуучулар. Мен кечээ бир постту репост кылган элем, мындай бөлүшкөн элем. Мага да башка жактан, WhatsApp'тан келген. Негизи алар тарашыптыр, унун түрдөгү Кыргызстанда депчи. Алын баары калп экен, ал бул Өзбекстанда болгон окуя экен. Ага ишенбегиле, негизи мен да жүзүмдү жарык эле баламын, фейк эмесмин. Эгер ишенип алгандар болсо, кечиресиңер. Мен кечээ ошол жүктөгөн видеонун баарын алдым. Ишенип алгандар болсо, ошолордун баарынан кечирим сурайм. Thank you.